Ассаламу алейкум, дагы бир жолу жалпы жамаат, жалпы биздин Так маалымат каналыбыздын катталуучулары. Достор, бүгүн буюрса 28 июль 2026 жыл, аптанын бүгүн шейшемби күнү болуп калды. Аптанын экинчи күнү, саат болсо 11:27, 11:28ге өттү. Мына ушул сааттардагы Ноокат шаарындагы бир валюта курстарды тааныштырып коем. Мен жазуу түрүндө дагы айтып коем, лайк басканча көрүңүздөр. Буюрса, мен сиздерге ар дайым Ноокаттагы валюта курс бааларды тааныштырып турам. Биринчи Эко Исламик банктан баштайм. Сатып алуусу доллар 87,40, евро 99,90, рубль болсо 1050 тыйын. Ал эми Азия банкта болсо сатып алуусу доллар 87,40, евро 99,20, рубль болсо 1085. Бакай банкта дагы рубльдун абалы бул жакта 1020 тыйын экен. Доллар 87,30, евро болсо 99 сом 20 тыйын. Комментарийга жазыңыздар, кайсыл аймактардан көрүп атасыздар. Анан буюрса дагы ар бириңиздер катталып, подписка болуп койсоңуздар, буюрса, мына ушундай күнүмдүк валюта курс баалары сиздерге так даана жетип барып турат. Так, обменниктерди көрсөтүп коеюн. Акча алмаштыруучу жер: рубль 1040 тыйын, доллар болсо 87 сом 30 тыйын. Байчын банк: рубльдун абалы 1085, доллар 87,30, евро болсо 99,00 экен. Ноокат шаары. Достор, каналга катталабыз, лайктан басабыз.